Ассалому алейкум, достор! Кудай буюрса, бизден «Чебер таймаш» деген сонун долбоор ачылып жатат. Бул долбоордо сонун белектер бар. Шумкар экөөбүздүн стористерибизди карап туруңуздар. Ошол жактан биз кайсы жерге келишиңиз керек, сторис аркылуу адрестерин айтып, даректерин айтып, чакырып турабыз. Биринчи келген 10 киши ушул таймашка катышат дагы, таймаштын ичинде жеңүүчүлөр сонун белектерге ээ болот. Кудай буюрса, белектер күндөн күнгө чоңое баштайт. Ошондуктан биздин «Чебер таймаш» долбоорубузга баарыңыздар катышыңыздар. Бизди, стористерди жана лентабызды активдүү карап туруңуздар. Мен да сүйлөп коеюнчу. Давай, кеттик. Ассалому алейкум, достор! Биздин Чебер Продакшндан жана ошондой эле Алфстар деген сотовый аксессуар саткан магазинден сонун биз оюн кылып атабыз. Азыр биз филармониянын капталында турабыз. Артында океандай магазин, артыбыз болсо филармония. Жолдо турабыз. Азыр биринчи келген 10 кишиге сонун белектерди ойнотобуз. Оюндун белектери мондай сонун: AirPods Pro, AirPods Pro эң биринчи белек. Экинчи белек болсо мондай сонун колонка, Bluetooth колонка жана ошондой эле Power Bank, телефон зарядкаларына жана мондай толтура наушниктер бар. Достор, биринчи келген 10 киши ушул белектерди утасыздар. Азыр келиңиздер, филармониянын капталында турабыз, океандай магазинде. Саат 3төн 16 мүнөт өттү, күтөбүз. Келгиле, «Чебер таймаш» деген сонун долбоор. Достор, Пока. Так, канча киши болду ошондо? 10 болду. 10 болду, э? 10, да. Мына ар бир келген участникке сториске булардын страничкаларын белгилеп, походу реклама да кылып атабыз буларды. Так, достор, биринчи келген 10 киши келди, бирок кийинки келгендер, силер жетишпей калдыңар. Сен жетишпей калдың. Сен жетишпей калдың. Дагы ким келди азыр? Биз жетишпей калдык. Бул жактагы жигиттер жетишпей калды. Эми эчтеке эмес, достор. Азыр 10 кишинин ичинен уюштурабыз. Анан эртең бүрсүн дагы чыгарабыз. Дагы мындан дагы белектер чоңое баштайт. Уже телефондорго чейин өтөт. Кечип келгендерге эми капа болбосун деп, кичинекей белектерди берип койгон да. Кечип келгенде силерге наушниктер Ауф Старт деген магазиндин атынан. Дагы ким кечип келди? Силерге белек, наушник. Азыр 10 кишини могул спринтерге салабыз, машинеге салабыз дагы, стройкага жүктөп кеттик да. Тамаша. Азыр 10 киши отурабыз дагы, оюн болуп турган жерге барабыз, э? Жүрүңүздөр. Кандай деп ойлойсуңар? Эмне белек, эмне оюн болот деп ойлойсуңар, а? Эмне оюн, кандай ой бар? Эмне оюн болушу мүмкүн? Ия. Жүгүрөбүз. Кичине окшошуп келатат. Дагы? Сизге бере туралы так көрүнүш. Бычкадан секиребиз. Дагы кандай оюн болушу мүмкүн деп ойлойсуңар? Бирден иштеш керек. Силер үчөөңөр, силер каяктан келатасыңар? Кайсы жактан келатасыңар? Үч райондан, э? Силер артынан үчөө чоңго келдиңер силер, э? Силер каяктан келатасыңар? Ия, үйдөнбү? Үйдөн отуруп келдиңер, э? Стористен үйдөн отуруп. Сизчи, байке? Тузбековдон келдиңер, э? Жолдо келатып эле көрүп калдыңар келген. Сен, Беликчен, сен келгенсиң, э? Сенчи? Тузбековдон. Силерчи? Экөөңүздөр. Дордойдон келдик. Дордой кантип жетиштиңер эле Дордойдон? Сен Дордой базарданбы? Экөөң каяктан келдиңиз? Баткенден бери келдик. Баштан келдиңерби? Жакшы. Азыр болсо биз могу Белинка Манас менен өйдө көтөрүлөбүз. Өйдө көтөрүлүп жерге барабыз. Анан ошол жактан оюндун шартын түшүндүрүп беребиз. Can I break this hold from you? It would mean everything to me if I do. Күч ченөөчү аппаратты урабыз дагы, кимдин удары эң катуу болсо, ошол биринчи орун, андан кийинкиси экинчи орун, андан кийинкиси үчүнчү орун. Бирок бул жакта бир жакшынакай силерге жакшыраак шарты бар: үч жолдон урабыз, үч жолдон урабыз. Ошол үч ударды бириктирип, анан эсептейбиз. Мисалы үчүн, бирөө бир урганда азыраак, экинчисинде катуураак, үчүнчүсү андан катуураак болуп калышы мүмкүн. Кээ бирөөсү, наоборот, башы катуураак, аягы акырыныраак болуп калышы мүмкүн. Ошол үчөөнү бириктирип туруп, анан жыйынтыгында кимдин суммасы көбүрөөк болсо, ошол утат. Даярсыздарбы? Буга чейин бокска кызыгып көрдүңөр беле? Адамды жүзгө урган болбойт, бирок могул жакта урушуңар буюрса, негативный энергияны ушул жактан чыгарсаңар болот. Бул жакта Намаз деген жигит азыр силердин ар бириңиздердин атыңарды жазат. Анан атыңыздарды тизмеге тизгенден кийин, ар бириңиздер соккондон кийин, ошол соккудун чыккан сандарын жазып турат жанына. Ошондон биринчи Намаз келип, атыңыздарды жаздыргыла. It's wrong, I can't make right. I love the butterflies and myself that this is the last time. It's wrong, I can't make right. Slipping off in the moonlight when I knew that you. Бийжан, э? I hurt myself for you. 11 болду. On the ground, I know the truth. Мына биринчи 200 сом таап атабыз. Могу аппараттын ээси бул жерде айтып коет. Аппараттын ээси байыды. Так, канча удар болот? Это игра для женщин. Это игра для мужчин. Мынакей, достор, биринчи Марат чыгат. Мына келгиле, Марат, кантыргыла. Со, Марат, кетти анда. Марат 526. Вот, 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 вот. Так, Жок, жок, жок. Ким? Амал. Амал. Экинчи Амал. Болду, ура бер. Ооба, даярсың, ура бер. Амалдыкы 486. Чалайын да. 482. Знаю, знаю. Бекмамат. Заскочила. Силер колдоп жибитип. Бекмамат. О, 618. Не каждая груша выдержит такой удар. Айдар! Канча чыгасың? 10-ду бүттү Бекмамат. 618. Айдар. Айдар кетти. Бисмилла. Айдар. Так, Айдардыкы Таким ударом 541. можно убить любого. Даже самого крупного воробья. Так, кийинкиси. Элдар. Элдар. 410. Я знаю, ты не слабый. Ты энергосберегающий. Данияр! А, ты энергосберегающий дейт. Молодец. Так, кийинкиси ким? Данияр. О, Данияр. Со мной здесь. 565. А, вот это был удар. Бийжан. Шашпай, шашпай, даярданып. Бокско бардагылар, шашпа, шашпа. Бут менен, корпустан урасың. 536. Вот это был удар. Вот это был 200 удар. тысяч муравьиных сил. Ким бул? Нуржан. Нуржан, шашпа. 559. Нурсултан эң акыркы. Так. Шашпагыла. Шашпай жок, даярданабыз. Колду жибитебиз. Эми стойкага турабыз. Это уже на что-то похоже. 10 киши урду, э? 10 киши урду. 10 киши урду. Так, кызыкчылык үчүн Шупкар экөөбүз да бирден уруп коелу. Жаза бериңби? Жок, баары жазылбайт да. Наушник утпайсызбы? Арзан наушник утуп калышы мүмкүн. Давай, 500ке жет ушуга. О, если бы не попробовал, так и не узнал бы, на что ты способен. Так, 752. Айт, мына. Эртең чечпей чыккан. Башка эмелерге караганда. Сигнализация чыгара алат. Азыраак болуп калды. Азыраак болуп калды. Так. Мараттыкы 481. Экинчиси ким? Амал. Амал. Амал тап, давай, Амал, бирдеке кылып. 510. Так, что-то есть чуть-чуть. О, Амал күчтөнүп тур уже, Амал күчтөнүп. Амалын таба баштап. Кылым. Кылым. Кылымдарды арытарды жаса, давай. 705. Есть еще люди, которые верят, что знание сила. Бек Мамат. Давай. Биринчи чемпион. Бек Мамат, давай. Токтот. Давай, жакшы, элестет, кит. Эстей удар болду. Прикольный удар болду. Болду, э? Отлично. Отлично, молодец. Давай еще. Покажи всем, на что ты способен. Айдар. Айдар, даярданабыз, жакшылап. Качан чыгасыз элең? 9. 9 чыгасыз, күтүп. О, 606. Молодец. Осознав свою силу, ты увеличишь ее. Эльдар. Эльдар, давай. Делай. Даярдан, эй, даярдан. Вам нет. 472. Данияр. Опа. 513. Таким ударом можно убить любого. Арада азыраак болду. Кандай баштап, давай. Гүлжан. Мектепте эң жаман көргөн классташың элестет да ур. Опа. Ай, красавчик. 554. Нуржан. Красавчик. Нуржан. О, Нуржан. Коронавирус элестеп туручу. 589. Всегда добрые. Нурсултан. Отличный был удар. О, Нурсултан. Финал, э, бул, э? Опа. Я знаю, ты не 535. слабый. Ты энергосберегающий. Бир экинчи круг бүттү ушуну, э? Бүттү. Так, кеттик анда. Марат. Марат. О, маке. Жигитточу. Айланба. Жакшы настрой кылып кармап туруп. Марат, давай, наушникти ойлон, пауэрбэнкти ойлон. Үйлө. Опа! Мына сүйрөп атканда, чайга чапканда чаптым го муну. Ровно 500. Это был удар. Бас деген эле. Амал. Так, Амал. Настрой кандай? Жакшыбы? Жаман көргөн адам барбы? 510 амал. Элестет, давай. Элестет. Аны өзүң урба, Гүлжанды. Кеттик. Амал. Опа! Улам, улам, катуу. Жаман көрөт. Эй, 745! Вау! Рекорд. У тебя такие мышцы. Ну-ка покажи все, на что ты способен. Көрдүңбү, кетип атат я. Кылым. Так, ким? Кылым. Кылым. 700. 23. Если эта сила соединится справедливостью, Кылым менен амал мындай. то ничто не Удар будет убакыт өткөн сайын оборот алып атат го булар. Так, кетти. Ким? Бекмамат. Бекмамат. Сен велик теп келгенсиң, э? Бутуңа качка тебесиң да. Давай, чап. Сильнее всех бывают Алка те, аткандай эле кагасың го мындай эле. на добрые дела. Так, ким? Айдар. Айдар. О, Айдар, настрой кандай, жакшыбы? Кеттик. Кичине уйтап кетти да. Катуу урмак. Урушай, монтуп койсоңчу. 432. Так, Элдар. Элдар. Элдар, даярсыңбы? Таза берейинби? Кеттик. Вот. А если 499. Ким? Данияр. Данияр. Даярсыңбы? Сен канчанчы классың? Классташта жаман көргөн классташтарың барбы? Братандарың бар дейсиң, 9-класста. Салып алган братандарың барбы? Сдачаны кыла бергенде. Налог сала бергенде жокпу? Всё. Азыр эле барат дейсиң. Ой, ой. Мен чаап сала дедим. Так, 432. Ну так, что-то есть чуть-чуть. Бижан. Ежи деди. Так, Бижан. Сен канчанчы классың? Данияр качасың? Опа! 520. Знаю, знаю. Просто рука заскочила. Нуржан. Ким эле? Нуржан. Нуржан, э? Нуржан настрой менен келди азыр. Буржа кылайт окшойт азыр. Жаман. 583. Никто не узнает, Нуржан мындай. где его сила. Эме экен да, ниждан жүгүрүп аткан да, жүгүрүп аткан кезде заң. Так, Нурсултан. Нурсултан. Акыркы катышуучу. Жана ушул үчүнчү айланпанын жыйынтыктоочусу Нурсултан мырза. Вот. 487. Можно убить любого. Достор, үч айланпадан. Азыр биринчи жети орунду айтабыз. Жана биринчи, экинчи, үчүнчү местага орунга илинбей калган поощрительный жети орунду айтабыз. Эң аз упайлардан баштай берели. Элдар 1381 упай болуптур. Кол чабуулар Элдар гана. Элдар, кол чаап койгула. Кел, Элдар. Белек. Бул наушник. Сага. Настроение түшкөн жокпу? Бул деген оюн, эчтеке болбойт. Дайытанасың, анын үстүнө жаш бала экенсиң. 9-орун. Марат 1507 упай. Кайсы Марат? Бул белек сизге. Алып деген магазинден жана биздин Чебер таймаштын атынан. 8-орун. Данияр 1510 упай. Кол чабуулар. Куттайбыз. Бул наушник сизге. 7-орун Нурсултан 1540 упай. Куттайбыз, э? 6-орун Айдар 1579 упай. Куттайбыз, Айдар. 5-орунда болсо Бийжан 1610 упай. Куттайбыз, Бийжан. Өзү арык болгону менен удар катуу жигит экен, молодец. Канчынчы класс билдиң? 8-класс. 4-орунда Нуржан, 1731 упай. Кол чабуулар. Куттуктайбыз. Үчүнчү орун бизде Power Bank. Үчүнчү орунда Амал, 1741 упай. Кол чабуулар. Амал, амбал. Анан экинчи орунда 1813 упай менен экинчи орунга Бекмамат. Кол чабуулар. Бекмамат. Точнобу? Точнобу? Жакшы эсептедиңер, э? Канча чыгасың? Арык болуп Бекмамат. Онду бүтүп. 10 эле болот. Так, биринчи орун эмне? AirPods Pro. Мындай Алстарт деген телефон аксессуар саткан магазинден жана Чебер Таймаштын атынан биринчи орунда 1910 упай менен Кылым. Кол чабуулар. Бул эле сизге. Чын менен жалпы орун алган инсандар, баарыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Кол чабуулар болсун. Биздин Чебер Таймаш деген оюн жактыбы сиздерге? Бул жакта кийинки оюндар ар кандай жанрда, ар кандай стилде, ар кандай спортто жана негизи эле ар кайсы тараптан жарыш болуп калышы мүмкүн. Чеберлердин чыныгы мастерлердин жарышы дейбиз. Биринчиден, кечикпей келген 10 киши, андан тышкары ошол 10 киши оюнга катышып, биринчи, экинчи, үчүнчү орун алгандарга ушундай сонун белектер болот. Биздин Чебер Таймашка катышып туругула, биздин Инстаграм баракчабызды активдүү карап туругула жана ошондой эле Ауфстарт магазинине катталып коюңуздар. Баарыңыздарга рахмат, кол чабуулар болсун дагы жолу. Достор, биз ушун менен Чебер Таймаштын биринчи чыгарылышын жыйынтыктайбыз. Баардык катышып келген 10 мырзага ыраазычылык билдиребиз жана кечип келгендерге ыраазычылык билдиребиз. Мындан аркысын кечикпеңиздер. Биздин Инстаграм баракчаны жана Ауфстарт магазиндин Инстаграм баракчасын, стористерин аябай жакшы карап туругула. Себеби дагы жакын арада экинчи чыгарылышты, экинчи турду, экинчи бөлүмдү ойнотобуз. Андыктан баарыңыздарга рахмат, биз менен бирге болуңуздар.